Саламатсыңар бе жигиттер. Бүгүнкү биздин темабыз элдердин жерлерди ачуусу жана изилдөөсү. Сабактын максаты алгачкы жерлердин ачылышы, изилдөө иштеринин башталышы тууралуу маалымат алуу. Алгачкы география илиминин башаты байыркы чыгыштагы Месопотамия, Греция, Персия жана Египет элдерине таандык экендигин окумуштуулар аныкташкан. Ал кездеги топтолгон маалыматтарды андан ары тереңдетип, дүйнөгө тааныткан байыркы Грециянын ойчул окумуштуулары Геродот менен Страбон болгон. Алар биринчи жолу жаратылыш шарттарынын географиялык кеңдикке байланыштуу экендигин болжолдуу түрдө айтышкан. Геродоттун Тарыхтар жыйнагы деген эмгегинде ошол мезгилдеги мамлекеттер, шаарлар, аларда жашаган калктар жана алардын ошол учурдагы жашоосу, чарбасы айрым бир саясий окуялар дагы чагылдырылган. Биздин заманга чейинки 2-чи кылымда жашаган грек ойчулу Эратосфен, бул Александриялык ойчул болгон, география деген эмгегин жазган. Жер шарынын айланасынын узундугун биринчи жолу дээрлик тактыкта аныктап чыккан. Птолемей Клавдий бул дагы байыркы грек илимпозу болуп эсептелинет жана ал географиянын 8 томдугун түзүп, 8000ге жакын географиялык аталыштарды топтоп, шаарлардын, тоо чокуларынын, аралдардын 400'дөн ашыгынын координаталарын каерде жайгашкандыгын тапкан жана ошол өзүнүн география деген 8 томдук чыгармасында карта түзүүнүн теориясын өнүктүрүп, жер кыртышынын 26 картасын сунуш кылган. Птолемейдин асман сферасынын айланышы жөнүндөгү эмгеги илимий баалуулугун азыркы учурга чейин жоготкон эмес. Анын ою боюнча, ааламдын геоборбордук системасында асман жарык чыгаруучуларынын көзгө көрүнгөн кыймылы жерди тегеренип айланып чыгышы менен түшүндүрүлгөн. Андан кийин португалиялык окумуштуулар Африканын түндүк жагын, Американы жана башка жерлерди ача баштаган. Негизи ошол учурда тагыраагы 14-чү, 15-чү, 16-чы кылымдарда кылымдын тапшырмасы бул чыгыш өлкөлөрүн Индияны ачуу болгон. Себеби ошол учурда Европада чума оорусу аябай күч алып турган, адамдарда оору аябай жайылып кеткен. Индияга кургактык аркылуу барууга мүмкүн эмес болгон, себеби ал учурда Осмон империясы аябай күчтүү империя болуп, элдерди өткөрбөй турган. Ошон үчүн европалыктар деңиз аркылуу Индияга жолду издеп башташкан. Алгач Генри Мореход экваторду сүзүп өтүп, Африканын батыш жактарын изилдесе, Бартоломео Диаш Африка материгинин түштүгүнө чейин жетип, Добрый мыс, Добрый надежда тумшугун ачкан. Бартоломео Диаштын саякатынан кийин Васко да Гама Африканын түштүгү аркылуу өтүп, Индияга жол ачкан.
Vasco da Gama bu Португалиядан чыгып, Атлантика океаны аркылуу Индия океанына өтүп, жана ошол жактагы Индостан жарым аралында тагырагы Индия мамлекетине барган жана ал жактан специйлерди алып кайткан. Vasco da Gama'nın саякатынын негизинде Индияны биринчилерден болуп ачкан окумуштуу катары дүйнөгө белгилүү болгон жана ар кандай сыйлыктар менен сыйланган. Негизи жерлерди ачууда эки тараптуу көз караш менен каралат. Биринчиси ошол ачып жаткан элдердин талабы. Bunlar neyse oşol spesiyelerde açı alı üçün başka yerlerde, misalı Indiyanı açı atat. Jana oşol Indiyanın eli üçün baskınçılık sayasatı jürgüzgün. Alcağa barıp oşol elderin öldürüp soğuşu yolu menen spesiyelerde alıp oşol mamleketti bütündöy özünü karatı balı kızıkçılığı dağı bolgon. Ушул эле Индияны ачуу тапшырмасы менен Кристофор Колумб бир эмес 4 жолу экспедиция жасаган. 4 экспедициясында тең Америка материгине барган. Картада көрсөтүлүп турат. Кызыл, жашыл, көк жана кара түстөр менен ар бир экспедициясы өз алдынча түстөр менен берилди. Бардык экспедициясында бул Америкага барган, борбордук Америкага бирок Индияны ачтым деп айткан. Ошондой болсо да Христофор Колумб Американы биринчилерден болуп ачкан окумуштуу катары белгилүү. Джон Кабот 1453-98 жылдар аралыгында жашаган белгилүү англиялык саякатчы, изилдөөчү, деңизчи жана кул сатуучу болуп эсептелинет жана ал Түндүк Американын чыгыш жээктерин тагырагы Канада мамлекетинин жээктерин алгачкылардан болуп ачкандыгы менен белгилүү. Баарыбызга белгилүү болгондой дүйнөнү биринчилерден болуп байланып чыккан окумуштуу бул Фердинанд Магеллан. Ал 1520 жылы саякат жасаган жана саякатынын негизинде байыркы учурлардан бери айтылып келген дүйнөлүк океандын бирдиктүүлүгү жердин шар формасында экендигин далилдеген. Саякаты учурунда тынч океан аркылуу сүзүп бараткан учурда океан тынч абалда болгондугу үчүн эч кандай толкундар болбогондугу үчүн тынч океан деп атаган. Дэвид Ливингстон 1849-64 жылдары Африка материгинин түштүк бөлүгүн бүтүндөй изилдеген окумуштуу географ катары белгилүү. Ал Африка материгинин түштүгүндөгү жашаган элдерди, ал жактагы уруулар менен чогуу жашап, Замбези дарыясын, Ньяса көлүн жана Виктория шаркыратмасын ачкан. Ошол Виктория шаркыратмасындагы королеванын атынан Виктория деп атаган. James Cook, Англиялык деңиз саякатчысы, жер шарын айланып чыккан 3 экспедицияга жетекчилик кылган. Тынч океандагы 11 архипелагды жана 27 аралды ачкан. Картада кызыл, көк, жашыл түстөр менен 1-чи, 2-чи, 3-чү саякаттары берилген. James Cook Австралияны материк катары биринчилерден болуп ачкандыгы менен белгилүү жана Жаңы Гвинеяны Австралиядан бөлүнгөн өзүнчө арал экендигин ачкан. Ал Жаңы Гвинеянын, Жаңы Каледониянын жана Австралиянын
чыгыш бөлүктөрүнүн картасын чийген. Мындан тышкары, саякатка баруу учурунда Индия океаны аркылуу өтүп, Индия океанынын тереңдигин дагы өлчөгөн. Ал эле эмес, Антарктида материгине башка окумуштууларга салыштырмалуу аябай жакын барып барган, бирок материктин өзүнө жеткен эмес, себеби ал жакта океандардагы муз болгондугуна байланыштуу кемеси менен ал жерге чейин өтө алган эмес. Петрович Семенов орусиялык географ, ботаник, статистик, экономист болгон. Тянь-Шанды изилдеген биринчи окумуштуулардан болуп эсептелинет. Тянь-Шан тоолору бул Кыргызстан жана Кытайдын аймагында жайгашкан чоң тоо системасынын бири. Петр Петрович Семенов Тянь-Шан тоолорун изилдегендиги үчүн 50 жылдык мааракесинде ага Тянь-Шанский деген кошумча наам берилген. Азыркы учурда Семенов Тянь-Шанский деген ат менен дүйнөгө белгилүү окумуштуу болуп эсептелинет. Антарктиданы биринчилерден болуп материк экендигин ачкан окумуштуулар булар Беллингхаузен жана Лазарев орус окумуштуулары болуп эсептелинет. Алар 1819-21 жылдары жасаган экспедициясынын негизинде Антарктида материги ачылган. Бул окумуштуулар Восток жана Мирный деген кемелер менен сүзүп барышкан жана ошол Антарктидадагы метеорологиялык станциялар азыркы учурда Восток жана Мирный деген аталышта аталып, Беллингхаузен жана Лазаревтин кемелеринин атынан аталган. Үйгө тапшырма. Төмөндөгү таблицаны толтурасыңар. Биринчи жакта окумуштуунун аты, ачылыштары, жылы жана кайсыл кемелер менен барган ошол кемелердин атын жазасыңар. Эгерде ал окумуштуулар деңиз аркылуу сүзүп барган болсо, мен азыр силерге биринчи мисал катары Дэвид Ливингстонду көрсөттүм. Бул жерде Дэвид Ливингстон Африка материгинин түштүгүн изилдеген. 1849-52 жылдары биринчи саякаты, 53-56 жылдары экинчи саякаты жана 58-64 жылдары үчүнчү саякатын жүргүзгөн жана ал кеме менен барган эмес, ошон үчүн кеменин аты берилген жок. Кошумча бир саякатчынын саякатынын картасын түшүрөсүңөр. Мисалы, Дэвид Ливингстонду кайра эле алсак, ал 3 жолу саякат жасады. Ошол 3 саякатынын бирөөсүн гана түшүрсөңөр болот. Атласка түшүрөсүңөр.